Мына, туугандар, көрдүңүздөрбү, музоолуу уйларды, бооз уйлар чыкты. Бирок баалары жөндөө жөндөө эле болду, мындай торпоктору менен азыр базарларда деле кымбат болуп атат, туугандар. Мынакей, акчага жараша уйлар дегендей, баасын жөндө койду бул жигитчи. Чалып шашылыңыздар, туугандар, жетишип калыңыздар. Алам десе, мынакей, көрүңүздөр, туугандар. Туугандар, ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы, мал чарба көрөрмандар! Бүгүн биз Чүй облусу, Москва району, Беловодскийдебиз, достор. Алдыда сегиз баш момундай болгон мыкты, өтө сонун уйлар чыгат, туугандар. Мына, көрүңүздөр, алдыда видеолор болот. Каналды колдоп, тырс тырс лайктардан басып көрүңүздөр. Мына, сүттүү уйлар, музоолуу издеген бир туугандар болсо, мынакей, азыр алдыда маалыматты берет ээси. Төрт башы музоолуу, төрт башы бооз, туугандар, жакын бооз экен. Мынакей, азыр сурайбыз биз. Бүгүн 5-апрель 2025-жыл. Мынакей, желиндерин көрүңүздөр. Охо, мына, туугандар, музоолуу, мына, төрт баш, төрт баш бооз, туугандар. Видеого лайк басып, каналды колдоп көрүңүздөр. Башка бир туугандар көрүп, балким алам деп жүргөндөр болсо, шашылыңыздар, чалыңыздар, доставкаларын жасап берет. Ал жагын азыр сүйлөшөбүз, туугандар. Анда эмесе баштадык, туугандар. Иним, ассаламу алейкум. Алейкум. Иштериң жакшыбы? Жакшы, Болуп Аллага атабы? Бүгүн, кудай буюрса, сатыкта сегиз мал. Сегиз баш уй сатып. Сегиз баш уй, саан, музоолуу, бооз. Анда ушудан баштап көрөлү, туугандар. Макул. А кана, иним, маалымат бере бер. Бул музоосу канчанчы музоосу? Үчүнчү баласы бул. Үчүнчү баласы экен. А кандай порода бул эми, торпогу? Бул эми торпогу сементал. Охо, чоңоюп калыптыр, сементал экен, ургач экен, а? Ургач. А. Үчүнчү баласы. Үчүнчү баласы дейт. Мынакей, желиндерин көрсөтөйүн, туугандар. Ээсинен сурайбыз азыр. Мына. Желиндери. Тазабы? Төрт эмчеги тең иштейт, а? Теппейт. Теппейт. Жоош. Жоош. Аха, мына, туугандар, көрүңүздөр. Канча литр сүт берет ушул? Азыр 18-20 берип атат. 18-20, эртең менен кечинде 18-20 берип атат, э? Аха, мына, ушундай болгон уй экен, туугандар. Мунун баасын айт. Жакшы уй экен, мына, көрүңүздөр. Алыстан дагы Жакын көргөзүп берейин. айтайын. Жакын айт, а? 185 000. 185 000. Доставкаларын Доставкасын кылып болот, а? беребиз. Жети областка чейин. Жети областка чейин. Доставка болот. Кыласың, а, буюрса. 185 000. Бабасы менен. Мына, торпогу менен, туугандар, торпогу менен 185 000 сом сурап жатат, мынакей. Болдур, баласы да сүт койгон. Породасы эмне дедің? Торпоктун. Сементал. Сементал аралаш дейт. Мына. Уйдун ден соолугу жакшы экен, мынакей, кепшеп атат, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Үчүнчү баласы. А, үчүнчү музоосу, э? Үчүнчү музоосу, жаш уй экен, мына. Желиндери таза деди. Төрт эмчектен иштейт, э? Иштейт. Келип саап көрүп алсын. Эгерде жакын жерде болсо, келип саап көрүп алса болот экен, э? Жакшы. Андан кийин могу ш дейт. Кара. Бул эмне порода? Мунун породасын айтып койчу. Бул өзүбүздүкү элеби? Аргындашкан порода. Ала Тоо аргындашкан уй экен, туугандар. Мына, көрүңүздөр. Андан кийин ушуга өтөлү, э? Биринчи туут бул. Биринчи туутпу? Охо, мына, желиндерин көрүңүздөр. Желиндери жумшакпы? Жумшак желиндери. Жумшак дейт, мына. Мынакей, аркасынан дагы көрүңүздөр. Бул торпогубу? Баласы сүткө тойгон. Ох, торпок чоңоюп калыптыр го. Мынакей, эркек экен, э? Эркек. Мына, бука торпок, туугандар. 58 000 берди, бербей койдум. Торпоктун өзүнө 58 000 берди. Бербедиң. Машалла. Энеси менен сат, энеси менен. Сүтүн эмип чоңоет, кудай кааласа. Эне бала кылып, э? Биринчи туут. Канча литр сүтү бар? Мына, уйду көрүңүздөр. 17-18 сүтү бар мунуку. 17-18 литр сүтү бар, а? Жоош уй, э? Жоош. Төрт эмчеги тең иштейт. Иштейт. Мына, артынан дагы көрүңүздөр, туугандар. Мындай, ушундай болгон уй экен. Мунун бойлору канча чыгып барат уйдун? 1.35ке өлчөп алсын. 1.35ке өлчөп алса болот, э? Торпогу менен баасын айтып кой. 190 000. 190 000 сом. Болору. Олар 190. Аха, 190 000 сом сурап атат, туугандар. Мына, базарда деле мындай уйлар көп чыкпай атат, туугандар. Үйдөн алсаңыздар деле болот, мынакей. Ээси номерин коебуз, чалып, байланышып, сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. 190 000ге койдуң, а? Музоосу швиц. Музоосу швиц дейт, мына, бука экен. Көрүнүп турат. Эгерде кимде ким алам десе, чалсаңыздар болот. Биринчи туут. Уй чоң экен, бирок. Сүттүү уй деп айтат, мынакей. Кара эмчек экен, кара уй экен. Андан кийин бул, э? Бул музоосу ургачы эркекпи? Музоосу эркек. Эркек экен музоосу. Мына. 4 күн болду туулганына. 4 күн болду. Тууганына 4 күн болуптур. Бир туугандар. Көрүңүздөр, мына. Музоосу 4 күн болуптур. Бул уй дагы жакшы уй экен. Канчанчы музоосу экен эми ушу? Үчүнчү туут. Үчүнчү туут, э? Жаш уй. Жаш уй деп атат, мына. Үчүнчү муз болуш экен. Канча литр сүт берет эми ушул, иним? Айтчы. Мына. Бул азыр 22-23 берип атат. 22-23 литр сүт берет, э? Мына, эмизип коеюнчу, мына. Таза шибиз баласы. Осеменение болгон экен, эркек экен, туугандар. Мына, музоосу, көрүңүздөр. Мунун баасын айтайын торпогу менен. Баласы 220 000. 220 000 сом сурап жатат. Мынакей, көрүңүздөр. Мына, сүт каналдарын көрсөтүп коелучу, саап койчу, саап. Ох, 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 мынакей, туугандар. Болду, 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 убал болуп кетпесин, убал болуп кетпесин. Мынакей, төрт эмчеги тең иштейт экен. Ким алса дагы, насип кылып буйрусын, адал отун берсин. Мына, музоолуу издегендерге болсо, мына ушулар. Баасын айттык, а? Баласы 220 000, үчүнчү баласы. Үчүнчү баласы 220 000. Мына, үч баш. Андан кийинки төртүнчү баш музоолу, а? Ошол. Мына, уйдун баласы ошондо же аркыныкыбы? Мына уйдун баласы. А, ушул уйдуку, э? Машалла, бул да эркек экен, э? Ургачы бул. А, ургачы, киндиги түшпөптүр да анда. Бул качан туулду? 20 күн болуп калды. 20 күн болуп калыптыр, туугандар. Өтө желин карасаңыздарчы, туугандар. Мына, саап койчу, саап, акырын, көп сааба. Мына, туугандар, көрүңүздөр, төрт эмчегинен тең сүт чыгат экен. Мына, болду, болду, болду. Жумшак. Жумшак экен. Желиндери. Мынакей, ох, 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 мына, болду, болду. Экинчи чаканы алып кел, экинчи чаканы дей турган уйлардан экен да. Мынакей, артынан да көргөзүп коелу, туугандар. Мына, сүт каналдарын көрүңүздөр, желинин көрүңүздөр. Канча литрге сүт берет ушул? 25ке жооп. 25ке жооп, 25 литрге сүт берет экен, 25 литр. Канчанчы музоосу? Бешинчи туут. Бешинчи туут экен, достор. Мунун баасын айт. Мунун баасы 210 000. 210 000 дейт. Мына, желинден дагы бир сыйра көргөзөйүн. Жоош, э, жоош. Мына, туугандар, андан кийин мындай бооз уйларга өтөбүз. Бооз уйлардан маалыматты алалы. Эгерде кимде ким саан уй алам десеңиздер, мынакей, саан уй музоолору менен, туугандар, алдыда айттык. Жок, мен бооз уй алат элем дегендер болсо, мына, бооз уйлар бар экен. Төрт баш жалпы сан, э? Мына, чоң чоң уйлар экен, көрүп атасыздар өзүңүздөр. Мына, көрүңүздөр, туугандар. Ала Тоо швиц аргындашкан, э? Мынакей, бир сыйра көргөзүп коеюнчу. Могу кайсы порода, сементалбы? Сементал ал. Сементал породасындагы уй экен. Жакын бооз экен, а, бул, э? Жакын бооз. Жакын болуп, ушудан баштап береличи анда. Мына, сементал уй экен, желиндерди коюп коюптур, э? Жарым ай. Канча? 8,5 ай бооз. Мына, запастарын көрүңүздөр, эй. Канча литр сүт берет экен бул? 28ге жооп. 28 литргеби? Машалла, 28 литр. Жем чөптү берсе, берет. Берет. Берет экен. Сементал породасындагы, мына, чоң уй экен өтө, э? Канчанчысына бооз? Төртүнчүсүн туйт тууса. Тууса, төртүнчүсүн тууйт экен. Мына, көрүңүздөр, туугандар. Мунун баасын айт эми. Мунун баасы 215 000. 215 000. Жолуна түшүп бересиң? Жолуна түшүп берем. Жолуна түшүп берет экен. Бирок өтө чоң уй экен бар го, мына. 1,40тан өтө бою. А, бою, э? Мындай камерадан кандай көрүнүп атат, мына, камерага батпай калып атат. 1,40тан өйдө. Машалла, машалла. Андан кийин ушул уйга өтөлү, туугандар. Бунун кандай породасы? Бул уй аргындашкан, норвежка. Норвежка менен кайсы? Норвежка, Ала Тоо. А, норвежка, Ала Тоо аргындашкан дейт. Мына, уй канчанчысына бооз? Төртүнчү туут бул уй. Төртүнчү туут. 7,5 ай. 7,5 ай бооз, э? Желиндери. Төрт эмчектен иштейби экен? Төртөө тең иштейт. Жоош саганга. Сүт каналдарын. Каналдарын көрүңүз. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар. Жакшы, мына, запастар. Биз бербеген маалыматтарды сураңыздар, ээсине чалып алам деген бир туугандар, чалыңыздар, туугандар. Мынакей, ушунун баасын айтып кой эми. Бунун баасы 165 000. 165 000 сурап атасың, а? Жакын. Жакыны, бирок өтө мыкты уй экен, мында көрүнүп турат, жоон, э? Жоон, тегиз да. Мына, сементал менен муну салыштырып көрүңүздөр, туугандар. Видеого лайктан тырс тырс басып көрүңүздөр. Андан кийинки бул, иним, бул канчанчы туут? Швиц, Ала Тоо аргындашкан уй. Швиц, Ала Тоо аргын, э? Төртүнчү туут бул дагы. Төртүнчү туут, мына. 8 айга бооз. 8 ай бооз. Мына, көрүңүздөр, 8 ай бооз деп атат. Сүт каналдарын көрүңүздөр, киндиктерин көрүңүздөр, мынакей. Желиндери баары иштейт. Мынакей, мына, уйдун ден соолугу жакшы, э? Жакшы, жеп ичкен. Жеп ичкени жакшы, жооп дейт. Мунун баасын айтып кой эми. Бунун баасы 160 000 болору. Болору? Болору 160. 160 000 сом экен, достор, туугандар. Бооз уй алам дегендер, мынакей, музоолук алам, саан даяр торпогу менен десеңиздер, мынакей, чалып маалыматты ала бересиздер ушу инибизден. Андан кийин бул акыркы төртүнчүсү, э? Бул уй Бооз экен. Швиц, Ала Тоо аргындашкан уй. Швиц, Ала Тоо аргын. Мынакей, канчанчысына бооз? Төртүнчү туут бул. Төртүнчү туут уй экен. Мынакей, канча литр сүт берет эми? 25 литрине буга гарантия. Оппа, мынакей. 25? Мына, 25 литр сүтүнө гарантия дейт. Канча ай, 7, канча ай дедиң? 8 ай. 8 ай бооз экен, мына, достор. Баласы подкожа урулат да. Музоосу урулуп атат. Музоосу. Кана? Чоң урулат музоосу, мына. Мына, туугандар, ушундай чоң уй экен. Мунун баасы? Мунун баасы 175 000. 175 000. Мына, туугандар, сурайсыздар. Кимде ким алган болсо ушул уйларды буйрусун демекчибиз. Музоолуу, анан бооз уйлар чыкты. Жалпы саны сегиз баш. Чүй облусу, Беловодскийде, достор. Ал жагын сурап, ээсинен маалымат алсаңыздар болот. Доставкаларын жасап бересиң? Беребиз. Доставкаларын жасап берет. Мынакей, ушу менен видеону аяктайбыз. Чарбаңыздарга береке берсин. Иним, соодаңа береке берсин. Рахмат чоң, амин. Аха, мына ушундай болду, туугандар. Лайк басып, бизди колдоп турган бир туугандарга терең ыраазычылык. Алып жаткан байке бир туугандарга, фермерлерге мына ушундай уйлар. Чалып алсаңыздар болот.